Ким сени мынчалдаган кучагыңдан жай таба албай. Мен унутуп калыптырмын депрессия десе, кайсы депрессия деп коем, андан бери 2 жыл өттү. Сүлүктү десе мен айыл элестеп аткан окшойм, алда элестеп шаар. Сүлүктү деген, сүлүктү деген шаарда чоңойгон баламын. Бирок мен эң алгачкы эң чоң белегим ал бир күндүк сүт, ак сүтүнө да тең келбей чыгар. Аял зат тазалык ыймандан дейт. Андыктан аял үйдүн куту дейт. Негизи менин маанайым мындай сөздөн түшпөйт. Менин маанайым мамиледен түшөт. Эгер мамиле өзүнүн төбөлүктүү болушун каалай турган болсоңор, мага жасаган жакшылыгыңарды унуткула, милдет кылбагыла. Салам достор, кандайсыздар? Даун программасына кош келипсиздер. Биздин YouTube каналга катталып жана ар бир көрсөтүүнүн астына комментарий калтырып кеттиңиздер. Сиздердин ар бир комментарийиңиздерди окуп жатканда мен абдан жан дүйнөм толуп, сиздердин суранычыңыздарды аткарып, дал ошол инсандын үйүнө конокко барабыз. Бүгүн дагы сиздердин суранычыңыздарды аткарып, өтө белгилүү Кыргыздын кыйын жигиттеринин бири Кудай буйруса дейли жакында маданияттын мыкты кызматкери болот. Темир Дамирбековдун үйүндө коноктобуз. Саламатсызбы? Саламатчы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Шүгүр, жакшы. Чоң рахмат, ушу бизге элеттеп койду союп алып, азыр курдак жасайын деп жаткандын процессинде экенсиз. Жаз майрамдарыңыз менен. Бирге болсун, кош келдиңиздер. Бүгүн сиздерде мына ушу өзүбүздүн үйдө куттуу конок болуп отурганыңыздарга кубанычтабыз. Эми буюрса сиздерди киреттеп, сиздердин урматыңыздарга Нооруз майрамынын урматына эң сонун коордак жасап берген атабыз. Буюрса алдыңкы мүнөттөрдө даамын сызып, жакшы пикир кылабыз. Ал үчүн бизге эмнелер керек? Ал үчүн бизге эң алгач дал ошол суп эт, суп эт жана перец болгарский. Жана азыркы тапта ошол жаз келип, чөп-чардын баары чыгып калды, витаминдердин баары ушунда. Жана ошол коордакка керектелүүчү сабиз, картошка, түрүп, чеснок жана кадыров майлары. Абдан жашкен. Темир, сиз анда алгач этти тура бериңиз, маегибизди баштайлы. Агачы мен бычакты таап, картошторду арчип бирдеме кылып берейин, сизге жардам бере алайын. Чоң ал чоң бычак, кичинекей бычак бербейсизби? Кичинекей бычак. Темир, кандайсың анген? Кандай жүрөсүз? Депрессиядан чыктыңызбы? Депрессияда деп уктум эле. Анткени пандемия учурунда концерт коём деп концертиңиз болбой калып, айтор бир ушундай бир учурга дал болгон экенсиз. Ошол ситуациядан кантип чыктыңыз? Мен унутуп калыптырмын депрессия десе, кайсы депрессия деп коем, андан бери 2 жыл өттү. Андан бери 2 жыл өттү. Чындыгында депрессия болгон жокмун, баары эми Кудайдын буйругу деп кабыл алдым. Маанайыңыз чөктү да, Темир. Маанай чөктү, бирок концерттик программа. Мен айтайын дегеним, маанай чөктү деп жатып алган жерим болгон жок. Эми баары жакшылыкка, Неден улам сиз региондорго концерт коём деп калдыңыз? Негизи мен өзүм ошол өрүк зарлоо Исхак Разаковдун киндик каны тамган Баткен облусунун Сүлүктүү деген шаарынан колономун. Эң алгачкы тышоо кесүү концертинде ошол өзүмдүн туулган жеримде коюп келгем, алгач 2018-жылы. Өзүм туулган жеримде концерт коюп келип, буюрса Борборкала Бишкектен 2020-жылы концерт коюм деп бүт баарын дайындап, Бишкектен кийин Ош, Оштон кийин Жалал Абад болчу. Ошентип концерт бир күн калганда карантиндин башталышы мен концертимден башталган. Андан кийин эле концертим болбой калды. Сиз айткандай бир аз маанай чөктү. Эмне үчүн маанай чөгөт? Анткени Казакстандан туугандарым келген. Апам чет өлкөдө. Чет өлкөнүн жараны. Апам келген чет өлкөдөн. Атайын концертке деп 4 күнгө билет алып, концертке чейин 2 күн учуп кетмек. Кудайдын буйругу экен. Анан апам ушинтип чет өлкөдөн келип, концерт болбой калып, мен эмес апам да маанай түшүп, ушинтип алда батасын берип, буюрса баары жакшылыкка деп кеткен. Курдак мына ушундай этти майда-майда кылып кесип алабыз. Бул эмне үчүн? Бул анткени курдак жалаң эт менен картошка эмес, курдактын ортосуна биз мына ошол болгарский перецтин ичине атайын ушул эттерди майдалап фарш кылып салып, ушу менен да курдактын эң башкы даамын чыгара турган мына ушул болгарский перец. Эң сонун рецепт экен. Бул жака майдалап алабызбы? Бул жака мясорубкага салып майдалап алабыз. Майдарак кылып, анткени дал ушул перецтин ичине
фарш кылып салыш керек. Мына ушундай майда болгочакта айландырабызбы баары? Майда. Ооба, фарш болуш керек. Апаңыз кандай аял? Кандай? Апам деген дал ушул темирдин бүгүнкү ийгилигине жеткенге ар дайым ак батасын берип турган, менин жашоомдогу, менин жүрөгүмдү ээлеп турган, менин жашоомдо чоң бир үч тамга апа деген мени сыйлап өтө турган. Ал инсандын көзүнөн сөзсүз тамчы жаш агызбай турган, агызсам да жалаң кубанычтын көз жашын агыза турган, менин жашоомдо эң бир табылгыс орду бар мыкты инсан. Үч бир туугансыз билишимче. Ооба. Жалгыз эжеңиз бар экен. Айтсаңыз, үй бүлөдө Ооба, мен до сих пор дагы эле эркемин үй бүлөдө. Үй бүлөдө 3-1 тууганбыз, эң улуусу байкем. Андан кийин ортодо эжем бар. Биздин жалгыз кызыбыз, биздин эркебиз. Андан эң күчүүсү менмин. Үйдө көбүнчө кандай тамактар жасалат эле? Ошо сүлүктүдө өтүп калды дебедиңизби балалыгыңыз, Үйдө көбүнчө кандай тамактар жасалат эле? Апаңыздын кайсы тамагын ушул күнгөчө тамшанып, үйгө келип калса, апа ушул тамагыңызды жасап бериңизчи деп суранып каласыз. Үйдө чын айтсам, мен эң жакшы көргөн апамдын тамагы. Апам көбүнчө жанагындай апам тамактары эмнегедир чем элдин тамактарына караганда батпышчу тамактар. Эң дамдуу, Анан мен даамына келелекмин. Азыр биринчи эмесин айтайын, батпыша турган. Анан даамыны мен ушул бүгүнкү күнгө чейин апам азыр Кыргызстанда, буга чейин көп жыл ошол чет өлкөдө жүрүп калгандыктан ошол апамдын тамагын көпкө сагынып жүрдүм. Апамдын мага эң жаккан тамагы бул өзгөчө мантысы, плов, анан жанагы аябай шашылганда быша турган картошкасы, куурма картошкасы. Тандыргандан жабыт эле апаңыз? Апам биз сүлүктүдө тандырга апам жапчу эмес эле, апам көбүнчө ошо духовкага анан жапчу эле. Сүлүктү десе мен айыл элестеп аткан окшойм. Ал да Сүлүктү деген шаарда чоңойгон баламын. Анткени ошол эме болгон, московское обеспечение болгон Сүлүктү шаарында деген хлеб завод болгон, масло завод болгон, швейный цех болгон. Жана көптөгөн шахталар бар. Интернациональный город болгон, көп улуттар болгон, орустар, өзбектер, чечендер, татарлар, немецтер болгон. Канча тилди өздөштүрүп калгандыңыз ошол кезде? Мектепте кайсы сабакты жакшы окудуңуз, кайсы сабактарга кызыгат элеңиз? Мен мындай сизди бир карап турупчу, бир кыйын бир милиция кызматкерин элестетем да. Сизден күчтүү бир милиционер чыкмак деп ойлойм да. Негизи мен мындай актерский окуган эмесмин, бирок ошо азыр менде бир 10дон ашык клиптерим бар. Анан көбүнчө ошо клиптерде баш каармандын образын өзүм жаратам. Бир клипте мен врач болуп ойногом. Анан бир клипте болсо ошол сиз айткандай ошол военныйлардын органда иштегендердин тергөөчүнүн образын жаратканмын. Куурдакка мына этти мына ушундай кылып кесип алсак батыраак бышат, батыраак бышат. Жегенге да ыңгайлуу. Андан кийин ошол эң алгач клиптерим чыгып баштаган кезде ошо Илаба деген чыгармабыз бар. Обону Нияз Абдыразаковдуку, сөзү өзүмө таандык. Ошол чыгармада мен врачтын образын жаратканмын. Ошондо комментарийлер бүт эле сен врач болсоң болмок экен. Аябай сонун жарашыптыр деп. Андан кийин эң акыркы чыгармабыз могу Ким сени мынчалдаган деген клипте мен ошол тергөөчүнүн образын жараткам. Аябай серьезный, олуттуу болуп. Анан кийин анда да комментарийлер сен ошол тергөөчү болсоң болмок экен депчи. Типа баардык кесиптерибизге жарашмаган. Ошо мен эми мактангандай болбойн негизи. Комментарийлер жеткирип атам сизге. Ошого
Азыр эми буюрса дагы ойлонуп атам, кандай образ жаратсак жакшы болот. Баардык эле образдар аткарып көрүпсүз, мугалимдин образы керек экен сизге. Мугалим образын өзүңүз сындап көрүңүз, Жакшы сунуш. Азыр ошол абдан мындай кандай десем популярдуулукка ээ болуп аткан учуру ошол чыгарма. Ким сен мынча алдады депчи. Ошол ырдыксам эле билегим келип атты. Рахмат. Эмне кылалы? Жанагы тамакты этти салып коет эмеспизби? Ошол учурда ошондо бийлейлисиз мен. Темир мырза, мынакей картошка арчылды, пияздар арчылды, калемпирлерди арчып, ичтерин жууп даярдап койдум сизге. Ой, рахмат. Казан май кызыгачы. Сиз майды коелы, алгач эми эттин ошол тамактын эмесине жараша, майды дагы өтө көлөмүнө жараша өтө көп эмес. А бирок куурдакка бир аз көрөк май керек келип калат. Сиз айтып калбадыңызбы? Бизде баардык улуттагы адамдар жашачу депчи. Анан кийин айтсаңыз, канча тилди өздөштүргөнгө үлгүрдүңүз? Мектепте дейле кайсы сабактарды жакшы окудуңуз? Кайсы сабак жакшы? Ушул күнгө чейин эсиңизде калган бир мугалимиңиз барбы? Мен негизи ар бир мугалимим эсимде. Фаршты даярдап алам, Бул фарш мына ушул биздин калемпирлердин ичине салынат эмеспи? Ошон үчүн бул фарштын дамын чыгаруу үчүн бир чай кашык кара мурч салынат. Андан кийин бир чай кашык туз салынат. Мектепте жакшы окучумун. Мен адам жана коом сабагы боюнча областтык деңгээлдеги олимпиадага барып келгенмин. Жана ошол ырдап маданият тармагынан көп эмелерден областка чейин барып келдим. Ошондон улам мен ырчы чоңойсом, ырчы болсом деп аябай жакшы бир ниет кылып. Шүгүр азыр эми. Ал эми сиз берген суроо боюнча негизи мугалимдер, мен ар бир мугалим менен жакшы болчумун. Анткени сөзсүз түрдө мектепте кээде кээ сактан анча окуй албай калсаң да мугалимге жакшы сүйлөп, анан мугалимдер күнүндө мен ар дайым мугалимдерге кызмат кылчумун, аппаратураны алып келип, мен музыка жагын тейлеп, анан Темир талантыңды баалайм деп баа коюп берчү тамагачы. Лайфхак сиздерге окуучулар. Аппаратураңарды алып барып. Аппаратураңарды алып сүйлөп, бааларды оңдосоңуздар болот экен, өзгөчө жана бүтүрүүчүлөргө. Бүтүрүүчү кечеңиз эсиңиздеби? Азыр мынакей бизди көрүп жаткан бүтүрүүчү айымдарга, ушул кыздарга бир кеңешиңиз берип кетсеңиз, кесип таңдоодо. Негизи Темир мырза жашоодо эки нерсени туура таңдаш керек. Бири кесипти жана түбөлүк жубайды. Анткени кесип менен жанбагасын, ал эми түбөлүк жарың менен түбөлүк жашайсың да. Ошон үчүн ошол эки нерсени туура таңдаш керек да. Кесип таңдоодогу бизди көрүп жаткан 11 класстын бүтүрүүчүлөрүнө болгон кеңешиңиз? Мен негизи 11 класстарга эмес, мен кеңеш ата-энелерине ошол окуучулардын. Анткени бүгүнкү күнү мен көп ушул жакшы өтө сонун суроо бердиңиз. Мен да көп эфирлерден айтам ушуну. Бул эми макал, мындай макал бар эмеспи? Мойнунан байлаган ит ууга жарабайт дегенчи. Андыктан ар бир адамдын бир жан дүйнөсүндө бир каалоосу бар. Маселен, сөз түрдө стоматологдун баласы стоматолог болуш керек деп атасы алып барып окууга же болбосо ар бир менин жолум улаш керек депчи. Андай эмес, балким баланын жан дүйнөсүндө өзүнүн каалоосу башка бир кесиптин ээси болот. Ошон үчүн ар бир бала менен маектеш керек, анын жан дүйнөсүн уга билүү керек. Эгерде сен кайсыл бир жумушту сүйүп аткарсаң, ийгиликке жетесиң, жана ал жумуштан тажабайсың. Ошол сыңарындай ата-энелерге кеңеш коюнчу бала менен кеңешип, анын жан дүйнөсүн ачып, ким болгусу келет келечекте. Ошон үчүн мен сен стоматолог болушуңду каалайм деп алып барып стоматолог эмес. Мен кесибим боюнча мен программистмин негизи. Анткени апам врач меники, апам өтө врачтар билесиздер, олуттуу кишилер. Анан сен программист болушуң, өкмөттө иштешиң керек деген. А бирок мен жан дүйнөм чыгармачылыкты требует, ошол чыгармачылыкка соосап тургандан мен өзүм обон чыгардым, сөз жаздым. Радиода иштедим, телеканалдарда иштедим. Анан ырдап чыктым. Анан элдин алдында элдикке баласы болдум. Анан кийин азыр бир минут мен аягында анан ушинтип мен жакшы иштей баштадым ошол чыгармачылыктан. Мен жакшы акча иштей баштагандан соң анан апам анан кийин айтты, демек баланы мен ата-эне калаган эмес, өзүнүн жан дүйнөсү калаган ошол окууга же ошол эмеге тапшырыш керек экен. Май күйүп кетти. Жок, күйө элек.
бир аз сабыр кылыш керек. Майыбыз даяр болуп калды окшойт. Келгенден кийин май күйүп кетет деп коркуп атпаймынбы? Майыбыз даяр болуп калды окшойт. Биринчи эле ошол эң алгач майга ошол күйүп кетпей турган биз этибизди салабыз. Эттин дагы чыгыш керек. Жакшы билесем, сизге айтпасам да жалпы биздин көрөрмандарга. Май азырынча даяр болгон чакты биз мына ошол фаршты калибрге сала берели. Темир мырза, анан айтып атпайсызбы, жакшы акча таптым депчи. Алгачкы май анаңыз эсиңиздеби? Жана ошол акчаны сиз кимге короттуңуз? Эмне алып бердиңиз? Алгачкы маяналарымды мен көбүнчө ошол эмеге салдым. Чыгармачылыкка. Анткени бир жакшы сөз бар. Эгер кайсыл каналдан жакшы акча пайда иштеп аткан болсоң, ошол каналга көбүрөөк инвестиция кыл дегенчи. Анан көбүнчө мен ошол башында алгач 2015-жылы ошол Туылган жер деген өзүмдүн эң алгачкы чыгармам чыккан, сөз обон өзүмө таандык. Ошол алгачкы тапкан клип тартып, анан кийин кадрларды чыгарып, анан кийин уже акча топтоло баштаган кезде апама белек кылгам. Эмне алып бердиңиз эле? Эме апабызга кандай белек алсак да аздык кылат. Бирок мен эң алгачкы эң чоң белегим ал бир күндүк сүт, ак сүтүнө да тең келбей чыгар. Алтын билерик белек кылгам. Апаңыз сүйүндү эле ошондой? Апам мен сүйүнөт чыгар, мен кандай сезимдер болду ошо элестетсеңиз? Ошо рахматын айтып, батасын берип, кубанып, анан кийин байкап калгам жанагындай группаларга, корбуларына жиберип, мен балам алып берди деп өзүнчө. Анан корбуларынан ответ келип, сепочкалар мына мен деле балам алып бергендер бар деп. Эме атандаштар баягы. Негизи ушунда мен деле апама гүл берибсем, статусуна кое калат да. Кызым Бишкектен берип жүрдү депчи. Жакшы. Апаңыз менен бат-баттан кабар алышып турасызбы? Көбүнчө өзүңүз атаңызга жакынсызбы же апаңызга жакынсызбы? Негизи мынтип айтып аткой. Эркек бала апасына, ал эми кыз атасына жакын болот депчи. Ошол сыңарындай сөз түрдө апага жакын болобуз. Бирок сөз түрдө биринчи орунда атанын сөзү. Анткени кыргызда матал бар эмеспи? Атаңдын сөзү ок деген. Атанын батасы сөзсүз кабыл болот. Пияз тура бересизби? Бул жемейин тура. Мага жардам берсеңиз жакшы болот. Өзүңүз тура берет окшойсуз. Анан маселе мындай да, үйдө сиздерде көбүнчө чечимдерди ким чыгарат эле? Атаңызбы же апаңызбы? Ким менен кеңешесиз? Кимден мотивация аласыз? Мисалы үчүн мындай, мен ойлойм да, адам баласы ата энесин мындай биринчи орунга коюп, мен ушул кишиден мотивация алам деш керек. Мисалы үчүн алыска барбай элечи. Ошол адамга таасирлениш керек. Ошого жараша ата эне өзүнүн баласына идеал болуп бериш керек да. Мисалы үчүн атасы баласы үчүн Бэтмен да болуп бериш керек, президент да болуп бериш керек, анан кийин жанагы Человек-паук да болуп бериш керек. Ошондой бир сапаттарга ээ болуш керек да. Сиздин атаңыз кандай киши? Атаңыздын кандай сапаттарын өзүңүзгө ала алдыңыз? Анан болду эле мындай бир учурлар, атаңыз менен мындай олтуруп эркекче сүйлөшкөн. Андай көп болот. Ата, сиздики мындай болуп атат. Аз деген мындай жакшы. Антып айта албайбыз го, бирок атам ошентип айтат. Балам, сеники мындай болуп атат депчи. Анткени ата канткен чакта да ата, атабыздын баарыбыз эле атабызга окшошкубуз келет. Ар бир эркек киши атасына окшошкусу келет. Ата деген бул биздин ошол жашообуздагы асказоо. Атабыздын бир чоң орду бар. Атам менен көп эле отуруп сүйлөшөм. Пиязды сала берели, уруксат этсеңиз. Атам менен көп жолу эле негизи мындай отуруп сүйлөшөм. Атамдан мен чындыгында мотивация алам. Эмнесинен? Атамдын эмгекчилдигинен, атамдын аз уктагандыгынан. Аз уктайбы? Өтө аз уктайт. Элден 2 саат мурун эрте туруп 2 саат кийин жатат. Анан кийин атам ар дайым ак батасын берип турат. Кайсыл жерде болбойн, жок дегенде WhatsApp'тан батасын берип турат. Алыста болгон чактачы, кээде мен анткени Россияга кетип калабыз, гастроль менен Турцияга барып келдик жакында. Кандай болуптур курдагымдан?
мындай караганда окшошуп атат. Окшошуп Кудай атабы? буйрса. Буйрса. Менимче биз абдан дамдуу, жакшы курдак жейбиз. Абдан Буйрса, жакшы. буйрса. Буларды тура берейик. Темир мырза, мындай да, айымдар көбүнчө ушул атасына окшогон келечектеги жолдошун издейт. Мырзалар болсо ошо апама окшогон жубай болсо экен деп, анткени ошо апасынын мээримине бөлөнүп өнүп калган да. Сиз кандай элестетесиз? Келечекте кандай ата болосуз? Негизи аял киши деген кандай болуш керек? Кандай жубай, кандай келин, кандай эне? Негизи ошол курактасыз да? Ошон үчүн ушул суроону сизге берип атам. Негизи аял киши деген аял бул үйдүн куту, үйдүн мектеби дейт. Аял киши деген негизи ошол Ретке кошпойсузбу? өзүнүн ата-энесин сыйлай алган аял гана өзгөнүн, тагыраак айтканда жолдошунун ата-энесин сыйлай алат. Кайын журтун, да? Кайын журтун. Ошон үчүн аял деген кандай болуш керек? Аял деген жолдошун гана эмес, анын ата-энесин сыйлаган. Анткени кыргыз эли меймандос калк эмеспиз. Үйгө коноктор келгенде конокторго жада калса суу берсе да сумсайбастан жылмайып берген. Анткени кыргызда бир жакшы кеп бар. Ашың болбосо да кашың болсун деген. Андыктан кыргыздын кыздарын мен элестетем. Ыйман ынсаптуу, ата-энесин сыйлай алган, жолдошу жумуштан келсе күлүп жайнап тосуп алган, жана балдарга бир энелик мээрим төгүп, үйдөгү мектеп сыяктуу бир мугалим боло алган. Жана дагы эмне? Ошол аял зат тазалык ыймандан дейт. Андыктан аял үйдүн куту дейт. Үйдө эң башкысы таза, даамдуу тамак. Андан кийин ошол балдарына жакшы бир тарбия берген. Жана сенин ата-энеңди, сенин туугандарыңды сыйлай алган. Кыргыздын ар бир кызына бул сапаттар бар, көз тийбесин. Андыктан да ошол келечекте ар бир асыл зат айымдар эне болот. Андыктан эмне дейм эми? Ушул айымдар деген ушул бактылуулуктун сыры жылмаюу, жолдошуга жакшы мамиле жана ата-энеге болгон урмат сый. Уруксат. Той жесек эле болду. Болду. Күйүп кете турган болду, бул айымдарды мактай турган. Бул негизи куурдак болгону менен бул дымдама сыяктуу салып бышырабыз. Анткени баарын бир салып алабыз. Түрптү дагы ошол тууралуу жаңы мач бар эле го. Түрп. Артынан сабызды салабыз. Анын артынан картошка менен чеснокты салабыз. Приправаларды. Андан соң тузду салабыз. Туздан кийин ошол болгарский перецтерди салабыз. Ичинде эң сонун даамдуу фарш. Бул үчөөнү салгандан кийин дал ушул 30 мүнөткө демдеп кое тургандай суу куябыз. Буюрса баары алды да. Муну демделгичекти Назира эжекеме мен сонун фруктовый салат жасап берем. Ага чейин жана көк чөптөрдү барайбыз. Алдында баарын чыга беребиз. Достор, биздин тамагыбыз бышкыча. Темир мырза бизге фруктовый салат жасап берейин дейт. Майгүз улантабыз. Өзүңүздөр
жана уккандай эфирдин алкагында ырдап берем деди. Келиңиздер чогуу ырдайлы, чогуу бийлейли. Анткени бул жашоодогу эң жакшы бир нерселердин бири бул көңүл да. Көңүл бул гүл сыяктуу, үзүлүп калса кайра өзүнүн калыбына келбейт. Ошондуктан бири-бириңиздерди көңүлүңүздөрдү калтырбай, дайыма жакшы маанайда жүрүңүздөр дейли. Эмнеге акыркы жолу бир 32 тишиңизди көрсөтүп күлдүңүз эле? Сиздин маанайыңызды эмне көтөрүп, эмне түшүрөт? Негизи менин маанайым мындай сөздөн түшпөйт. Менин маанайым мамиледен түшөт. Маселен, кандай мамиле? Жоопкерчиликсиз мамиле. Анан бир жолугушуу бар болсо, ошол жерге убагында кечигип келген, убагында келбей же такыр келбей калган нерселерден менин маанайым түшөт. Мындай сөзгө мен маани бербеймин. Анткени биз баягы чыгармачыл адамдар көнүп калганбыз ал нерсеге. Ар ким ар кандай сөз айтып, бирок туура кабыл алабыз, сын пикир. Бирок мен сизге азыр эң башкысы фруктовый салат жасагым келип турат. Тамагыбыз бышкычакты. Ал үчүн бизге банан, апельсин. Ал үчүн бизге алма керек, апельсин керек, банан жана киви керек. Жана бизге финики керек болчу. Мен финики таппай калдым, кечирим сураймын. Эчтеке болбойт. Жана ошол таттуу кефир же йогурт. Йогурт менен. Жакшы. Демек, сизде көбүнчө ошондой мамиле эле бузуп турбайбы? Достукка кандайсыз? Мен мындай чыгармачылыкта байкайм, жалгыз жүргөндөйсүз да темир. Жок, мен достукка өтө бекеммин. Анан мен көп досторума мынтип айтам. Достор, эгер мамилебиздин төбөлүктүү болушун каалай турган болсоңор, мага жасаган жакшылыгыңарды унуткула, милдет кылбагыла. Сонун сөз экен. Мага жасаган ошол жакшылыгыңарды унуткула, если унута албасаңар жасабагыла. Демек, мен сиз өткөн жардам бербедим беле деген сыяктуу. Ошондо мамилебиз бекем болот. Менде дал ушундай, мен силерге жасаган ушул ар бир жакшылыгымды мен унутам. Ошондо мамилебиз бекем болот. Кайрымдуулук иш-чараларга бат-баттан катышып турасызбы? Өзүңүз чөнтөгүңүздөн бул кайрымдуулукка деп бөлүп турасызбы? Сөзсүз түрдө. Анткени кайрымдуулукка ушул садака, зекет бул эч убакта кемитпейт, адамдын байлыгынан кем кетпейт. Мен негизи көпчүлүгү тамашалап коет, сен ошол атайын кайрымдуулукка жаралган нерсесиң депчи. Анткени ар бир кайрымдуулукту мен барбай кое албайм, сөзсүз түрдө барам. Андан ушул өзүбүздүн социалдык тармактарга, ушул муктаж биздин бир туугандарга сөзсүз түрдө колдоо көргөзүп, жүктөп алардын. Андан кийин кээде болуп калат, ооруп жаткан бир тууганыбыздын алдына барып, атайын видео тартып, элге кайрылуу жасап. Бир канча тыйын түшсө да ошол жардам болчу деп, э? Маселен мындай да, негизи эле мындай коомдогу өзгөрүп баратканын байкайсызбы? Жана мисалы үчүн алыска барбай канча ай дейм, ушу былтырлары го дейм, э? Жанагы аялынын башына дөңгөлөк салып урганы, мына жакын арада бир кызды дагы ушул жолдошу ушунчалык каттуу аеосуз сабаганы, мындай өйүн учурай турган нерселер да. Эмнеден улам ошондой мындай коомго эмне таасир берип атат? Эркек катары сиздин оюңузду уккум келет да. Эң биринчиден айтайынбы? Бул тарбия. Ата-энеден балага өткөн тарбия. Ошон үчүн балдарга туура тарбия бериш керек. Балдарга тарбия берүү деген бул мен көп уккам негизи ошол. Мен ошол байкелерим бар, ар дайым мага кеп кеңеш берип турган, жакшы сөзүн айтып турган. Ошолор айтат, если баланы тарбиялагың келсе, сен баланы сөз түрдө уруп, согуп, же китеп окуу деп антип эмес. Сен өзүңдү тарбияла дейт да. Ошондо гана уядан эмнени көргөн бала учканда ошону алат дейт эмеспи? Ошол сыңарындай. Ар бир адам өзүн тарбиялаганда, бала ата-энени көрүп, демек бала да чоңойгондо ошондой мамиле, ошондой. Сиздин оюңуз ошол жана аеосуз аялдарын сабаган эркектер үйүндө ошол нерсени көрүп жасаган деп ойлойсузбу? Менимче үйдө көргөн бул үчүн ал
ал көрүнүш алар үчүн көзгө мындай көнүп калган нерсе да, уже нормалдуу нерсе болуп калат. А эгер эң сонун үй бүлөдө андай уруш талашсыз үй бүлөдө өскөн баланы ошол урушуп аткандардын алдына алып барып койсоң, ал үчүн такыр ал шоковое состоянияга түшүп калса керек деп ойлойм менимче. Ошон үчүн эң биринчи тарбиядан, сөзсүз түрдө ар бир адам өзүнө тарбия бериш керек. Балаңды тарбиялайм десең да өзүңдү, балаң окумуштуу болушун кааласаң өзүң китеп оку дейт го. Балаң илимдүү болушун кааласаң өзүң билим ал. Азыркы биздин социалдык абалыбыз чын эле эркектерге оор болуп калбады, өзүңүз эле баамдап көрсөңүз керек, Анан социалдык абалыбыз анан билимсиздиктен эмеспи? Социалдык абалыбыз билимсиздиктен деле болушу мүмкүн, анткени көбүнчө жанагы коррупцияга малым калганбыз деп атпайбы, окуу жайлардагы жада калса бүгүнкү күнү дипломдор дагы жасама болуп баратат депчи. Ошон үчүн билим алыш керек, билим алыш керек, ар ким өзү үчүн, ооба, илим алыш керек, билим алыш керек, ак караны ажыратуу керек, адал арамды ажыратуу керек. Ооба. Анан бул негизи ар бир адам заты, негизи жашоодо ушул азыркы болуп аткан көрүнүштөр баары илим менен билимге да такалат го дейм. Анткени бул жашоого келген максатыбыз бирөөгө жакшылык жасаганың баары кайтар дүнүйө деп коет эмеспи? Сен бирөөгө жакшылык жасасаң, сага кайтат. Ошол сыңарындай баары илим, билим, тарбия. Кыскасы бул жерде көйгөй көп болуш мүмкүн. Андыктан мен деле айткым келет, ошол ар бир ата энеге, балага бүгүнкү күнү ата энелерибиз телефон менен алаксытып калды балдарынчы. Бүгүнкү мындайча айтканда 21-кылымдын соскасы болуп калбады. Ошол туура эмес деп ойлойм. Балага маани берип, баланы окутуп, бала эмне менен окуп атат, эмне менен камсыз болуп атат, телефондон эмнелерди көрүп атат. Ошолордун баарын ата эне контролдоп туруш керек. Өзүңүз мындай эркекче жүрөм деп ойлойсузбу? Кайсы сапаттарыңыз сизге жагат, кайсы сапаттарыңыз сизге мындай жакпайт? Мага Темир, сен мындай болсоң, мындай болмоксуң. Сен балким мындан да чоң ийгиликке жетмексиң, же мага ошол жетет. Мен өтө эле аша чаап, жанагындай эмесмин, мындай ар бири менен тил табышып кете берет эмеспи? Андай баары менен тил табыша албайм, бирок мен негизи өзүм радиодо иштегендиктен, анан кээде ошол телеканалда иштегендиктен, мындай тил табышуу мен үчүн оңой эле. А бирок жанагындай баары менен подряд тил табышып кете албайм негедир. Ооба. А бирок Темирдин кандай сапат, өзүмө жакпаган сапатым, кээде уялчаак болуп калам кээ бир жерлерде. Керек эмес жерде. Керек эмес жерде. Анткени мындай сөз бар эмес, бул ийгиликке уялчаак менен жалкоо жетпейт дегенчи. Тартынган учурларым көп болуп калат. Анан кийин өзүмө жаккан сапатым аябай жоопкерчиликтүүмүн. Маселен, ушул эфирлерди убагында келип, анан келе албай калса, кээ бирлер такыр жок болуп кетет го. А мен алдын ала айтып, мен келе албай калып атакчымын. Бир аз ары жарым саат бери деп. Аны да эртерээк айтып, бир 10 мүнөт калганда айтпайчы. Ушундай сапатым бар. Эми жогоруда өзүңүз сөз бергендей, ырдап берем дегенсиз, чыгармачылыктагы жаңылыктарыңызды жөнүндө айтып берсеңиз, эмне жаңылыктар бар? Эмне кылып эсемдеп атасыз? Орозодон кийин деп турабыз, буюрса жакшы ниет менен ошол жана жогоруда айтпадык белек, концерт болбой калды эле депчи. Ошол концертти берсек, элдин батасын алсак, ошол Борборкала Бишкектен тушоону кессек, анын артынан Ош Жалал Абад жерлерине барып, элдин маанайын көтөрүп, элдин батасын алып концерт берип келсем деген жакшы тилектерим бар, Кудайым буйрса. Ошонун бар орундалсын дейли. Бардыгынын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон чыгармаңыз жөнүндө кеп козгон келип жатат. Ким сени алдады? Сиз бирөөгө алдандыңызбы? Же бирөө сизди алдадыбы, же сиз бирөөнү алдап кеттиңизби? Айтайын да, берилүү менен аткарган бир чыгарма болду да. Рахмат. Негизи мен ушул күнгө чейин бир да чыгармам, мен жашоомо такыр тиешеси жок. Бул жөн гана чыгармачылык. Анан бул чыгарма деген ошол мен чыгармачылыкта досум, бир команда болуп иштейбиз. Ильяз Абдыразаковдун бир тууган иниси Нияз Абдыразаков деген досум бүт аранжировкасын дагы, үнүн да ошол студиядан жаздык, Корона Music деген.
Анан клибин болсо Кубатов фильм деген мыкты клипмейкер досум бар. Эми ушу үчөөбүз команда болуп иштейбиз. Бизде дагы жигиттер бар. Ошол жигиттер менен жазып, анан кийин мен мынчалык элдин купулуна толот деп күткөн эмесмин, бирок аябай кубандым. Анткени мен буга чейин ошол жана подписчиги көп YouTube каналдар менен иштешчүмүн. Ошол чыгарма менен өзүмдүн каналымды ачтым YouTube каналымда. Анан ошол жерден ошол биринчи чыгарма ушул жүктөдүм, ким сени мынчалдаган. Ошол 2 миллионго жетти. Көрүүчүсү клип. Ал эми MP3-син да жүктөгөнбүз да. MP3-си 1 миллион 700 миң болду. Жалпысынан 3 миллион 700 миң болду. Казактардын аткаруусунда да коюп калдым. Ооба. Газизхан Шекербеков деген мыкты композитор жигиттин ыры бул. Ошол Газизхан менен уруксатын алып, биздин бир агаларыбыз бар Бишкекте. Ошол Газизхандын жакын досу. Ошол аркылуу уруксатын алып, анан кийин биз бул жактан иштеп чыктык. Анан кийин комментарийлер келип калат. Ошол башка элдердин эле ошол ырларын урдай береткенсиңер депчи. Негизи башка элдер да биздин ырларды урдайт негизи. Бирок сиз урдаган жоксуз, сиз урдаган. Жок, мен урдаган жокмун, ооба. Мен уруксат менен алдым. Мен ошол Аппагым деген чыгармам бар менин аткаруумда. Ошону казактар сураган. Туулган жер деген ырым бар, аны казактар сураган. Алышып беришип жүрөбүз ар дайым ыр. Антан бул нормалдуу көрүнүш. Эрлер менен ортодогу алака ынтымак түзүү, бул жакшы нерсе го деп ойлойм. Ооба, сөзсүз түрдө ынтымак жакшы болот го, маданият тармагынан казак кыргыздын достугу. Эмне кылалы, ырдайлыбы? Ырдап берели анда. Буюрса, тамагыбыз дайым болуп калды. Дал фруктовый салатыбыз дайым болуп калды. Жакшы тамак астынан сону бир чыгарма болсун сиздерге. Ким сени мынчалдаган, кучагыңдан жайтап албай ким сени мынчалдаган, күлүмсүрөп алдагандай ким сени мынчалдаган, жан дүйнөңдү эле албай ким, ал ким. Ким сени мынчалдаган, жүрөгүңдөн жайтап албай ким сени мынчалдаган, көңүлүңдү эле албай ким сени мынчалдаган, калдың барын айта албай ким, ал ким. Тик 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 көзүмө кара, чындык билгиң келсе сөзүмө кара, кулак төргүң келсе өзүмө кара, макул болгуң келсе эч ким менен акылдашпа, өз көзүң менен кара деген чыгарма. Сонун чыгарма. Рахмат. Клипке жалпысынан канча каражат кетти? Клипке жалпысынан $1000 жеткен жок. $1000 жеткен жок, анткени бул баанын ичинде ошол биздин клипмейкердин услугасы да бар болуш керек эле, бирок биз команда болгон үчүн ал Кубатов эч убакта мен сенден акча албайм дейт. Бирок содада достук жок дейм негизи. Бирок мен достуулукка бекем, мен сенден албайм. Анткени мен дагы көп жакшылыктарымда сен келип кызмат кылып бердиң. Ошон үчүн ынтымагыбыз эле бар болсун. Ортобузда акча ойнобосун дейт. Ошондой достор көп болсун. Достор, тамагыбыз дагы даяр болуп калды, фруктовый салатыбыз дагы даяр болду. Келиңиздер, баарыңыздарды биз дамдап көрүүгө чакырабыз. Менин оюмча абдан сонун, даамдуу тамак болду. Достор, YouTube каналыма катталууну унутпаңыздар, анткени жумасына сөзсүз түрдө биз жаңы видеолорду жүктөп турабыз. Катталып, комментарий калтырып, анан баш бармакты басып кетүүнү өтүнөт. Сураныч, биз сиздерге программаны даярдоодо 4-5 саат убактты коротобуз. А сиз болгону баш бармагыңызды коюп, комментарий калтырсаңыздар, биз абдан йогурттан аралаштырабыз. Йогурттан аралаштырабыз, сөзүңүздү бузгум келген жок. Ооз эки мындай сүрөт мен көргөзүп атам негизи. Бул фруктовый салат атайын надереже сиз үчүн. Рахмат. Сиздин YouTube каналыңыздагы жалпы катталуучуларыңыз үчүн. Бул фруктовый салат сиздерге ошон үчүн сөзсүз түрдө лайк коюп
жана подписка жана комментарий калтырып коюңуздар. Ооба достор, эгер сиздер ушул Темир мырзанын рецепти менен тамак жасасаңыз, же болбосо ушул фруктовый салатты жакындарыңыздарга жасап сүйүндүрсөңүз, анда сөз түрдө Instagram баракчаңызга белгилеп коюңуздар Темир мырзаны. Анткени сиз белгилеп чыгарган стористи Темир мырза өзүнүн баракчасына сөзсүз түрдө белгилейт. Жүктөп коебуз. Кандайлуу? Мына ушинтип Назиреже тамагыбыз да дайым болуп калды. Ай. Не деген керемет жит. Жакыныраак келип тартыңыз. Бул дымдамак уурдак. Азыр астында сонун болуп ет пишип турат. Азыр баарын салганда көрөсүздөр. Тадам! Мынакей биздин көптөн күткөн тамагыбыз дайым болуп калды. Биргеликтикте жасаган тамак чынында абдан дамдуу болот. Анан мырзалар жасаган тамак да өзгөчө дамдуу болот. Келиңиз, мен ойлойм, биз жасаган тамак абдан даамдуу болсо керек. Азыр эми кандай болгонун сизден күтөбүз. Ага чейин уруксат этиңиз, мынакей. Мына ушул фруктовый салаттын жеп көрөйүнчү. Жаз келип, жемиштер, чөп жарлардын баары бышып, витаминдердин баарын сей койлу. Укроп деген кандай сонун титтанат. Фруктовый салат укмуш болуптур, Темир. Рахмат. Айтып атам, абдан дамдуу болуптур. Мен сизге азыр анда бул мындан да салып берейин. Үйдө балдарга жасап бериш керек экен, достор. Өзгөчө айымдар. Көп деле жер жемиштин кажети жок экен. Бир алма, бир киви, бир апельсин, бир банан. Абдан дамдуу болду. Балдарга дегениңизден мен үйдө байкемдин балдары бар, эжемдин балдары бар. Анан байрам сайын ушуларга жасап турам мен. Ооба, анан алар да сагынып калышат. Байкем фруктовый салатын сагынам депчи. Балдар аябай жакшы жейт. Жана витаминдер. Даамсыз көрүңүз. Келиңиз, өзүңүз албайсызбы, үйгө катар биринчи алыңызбы? Достор, биз сиздин реакцияңыз. Менин реакциям. Сиздин реакцияңыз кетет. Достор, азыр биз чогуу даамдап көрүп, анан кийин чай коюп, тамактанып, эфирибизди жыйынтыктайбыз. Бирок биз азыр чогуу даамдап көргөндөн кийин сиздер менен коштошобуз. Кана биз самага. Жаздын белгиси, күздүн белгиси, могу дымдаманын жыты. Капустасы жок дымдама. Абдан сонун. Кана этин көрөлү. Мен оюмча эти жумшак эле бышса керек. Эти жумшак болуптур, Мен өзүм в шоке. В шоке? Мен дагы в шоке. Баш бармак коючу тамак болуптур, достор. Лайк калтырыңыздар, комментарий калтырыңыздар, баракчаларыбызга сөз түрдө катталып коюңуздар. Темир мырза, чайыбыз кайнап калды. Олтуруп тамактаналы. Ага чейин сизге бир ыраазычылык айта кетейин. Өзүм дагы кор келбестен атайыңызге ушул биздин көлдөн чыккан кадарактардын мынакей майларын ала келдим. Эртең менен турганда нанга сүйкөп жесеңиз абдан дамдуу. Эң негизгиси ушу биздин Кыргызстандын талаа чөптөрүн жеп жеген уйлардын сүтүнөн жасалган накта май азыктары да. Көрдүңүзбү, мынакей 72% май деп турат, эч кандай кошулмасы жок. Мен ойлойм, сиздин үй-бүлөңүзгө жалпысынан жакса керек, сөз түрдө даамдап жеп коюңуздар. Рахмат. Анан баса белгилечү кетчү нерсе, сизге чоң рахмат ушул алтындай убактыңызды бизге арнап, Назира айым ушу дан программасына жасап берейин деп баш тартпаганыңызга мен абдан ыраазычылык билдиремин. Кудай буйруса, жогоруда өзү сөз берди Темир мырза. Жайында, тоо койнунда аш демдеп берейин дейт, достор. Буйрса. Кудай буйруса. Аманчылык болсун. Сизге эркин микрофон, бизди көрүп жаткан жалпы айымдарга, мырзаларга кабыл тилек айтсаңыз. Негизи мынтип айтылат го, аялдарга караганда эркектин колунан бышкан тамак даамдуу болот деп. Андыктан урматтуу мырзалар, айрым учурларда ата-энеңизге, үй-бүлөңүзгө сонун ушундай тамактар менен кубанып туруңуз. Ал эми ушундай даам көрсөтүүсү бүгүн биздин куттуу үйдө биз өтө кубанычтабыз. Келгениңиздерге рахмат. Бүгүнкү дасторкондун баары азыр сиздер үчүн сонун дасторкон дайындайбыз. Даамсыз кетиңиздер. Жалпы биздин сүйүктүү көрөрмандарга тынчтык болсун, амандык болсун, мынакей жаз майрамыңыздар куттуу болсун. Ар дайым үйүңүздөрдө береке төгүлүп турсун. Урматым менен Темир Дамирбеков.
Достор, Темир Дамирбековго чоң рахматыбызды айтып, биз даам программасын жыйынтыктайбыз. Тамагыңыздар таттуу болсун. Үйүңүздөрдө дайыма дасторконуңуздарда нан жана жылмаюу, жакшы атмосфера, жакындар курчап турсун. Көрүшкөнчө